Жашооңду өзгөрткөн мотивация арадан 10 жыл өтүп кылган ишиңе эмес, кылбаган ишиңе өкүнөсүң. Ошондуктан кылып кал. Бүгүн жашсың. Мотивация, күч, акыл, ден соолук бардыгы толуп турган учур, бир топ болгон, бир муштум болгон учур бул жаштык кезиң. Бүгүн 15тен 35 жаш аралыгындасыңбы, сен бардык нерсени кылып кал. 35-45 жаш аралыгында сенин үйүң болуш керек, бала чакаң болуш керек, неберенин аракетин кылып, башкалардын бүт акыл насаатыңды бере турган учур болуш керек мекендешим. Эртең үй салбасаң, бирдеке кылбасаң, балдарың дагы айтат, атабыз мындай болгон экен депчи. Айтайын дегеним, аракетиңди кыл. Бүгүн жашсың, үммөт үчүн, Кыргызстан үчүн, акыретиң үчүн ишти кылып басып, соопту дагы папкалап басып, акчаны дагы папкалап басып кое турган учуруң бүгүн жаштык учуруң. Жөн эле жүрбө, жөн хахахириң, кикикириң, манандай анандай, мороженое жеп эле турмуш куруп кетпе. Мороженое жеп, девушка болуп, мындайча айтканда өмүрүңдү куруп койбо. Жаштардын бүгүн эң чоң катасы өмүрү ойношпой атат да. Шахмат эмес, шашка эмес бул. Өмүрүң сенин. Ойлон жигит, ойгон жигит. Качанга чейин өзүңдү газыңды өзүң жыттап, саат 12ге чейин уктайсың. Качанга чейин телефондо болбогон мусорларды көрүп жата бересиң, мээңе мусор толтуруп. Аракетиңди кыл жигер. Машина алам деп жаткан жигиттерге өтө катуу эскертүүм, сага 10 миң, 15 миң доллар бир жолу келди, аны акча агып келе турган арык кылып кой, система кылып кой. Дароо машинаны алып алба да. Хорошо, бүгүн 3 миң, 4 миң доллар, 5 миң долларга чейин машинаны алып тура. Сен Ли 9 алышың шарт эмес, 5-7-4-7 алышың шарт эмес. Бүгүн мечтасы, бүгүн 30 миң, 40 миң доллар серьезный акча түшүп калса эле, колуна дароо күчтүү машина алып кеп алгандар бар да, жаш жигиттердин арасында. Жок, андай кылба. 4-7-ни алып аласың, анан 4-7 чыгып калып отурасың да жөнүндө. Себеби сенде келип турган акча келип тура турган каналдын өзү жок. Сен биринчи каналдарды түзүп ал, анан сону машина аласың, ойлонбойсуң эчтекени. 4-7-нин ичинде сабырдан кечке ойлонуштун кереги жок. Ар дайым акча келип турсун, бирок кааласаң Spark кеп ал, кааласаң жөнөкөй бир Kia Morning кеп ал, мисалы үчүн. Айтайын дегеним, сен биринчи каналдарды түз, акча агымын келе турган каналдарды түз. Серьезный акча келгенде дароо машина алышты ойлоп, дагы алдыга тонировка, баягы дагы бир кошумча краскаларды кылышты ойлобостон, ал ошентип кылып, Лиге 9га кылышып, 5-7-ни жасашып, ошентип 50-60 миң доллар кылып берет өзүнүн расходун. Ал менен ашып барса, 2-3 күн мактанасың, тажайсың, зеригесиң машинадан. Ар дайым акча келип турса, 2-3 каналды түзүп алганыңдан кийин кенен жашайсың да. Сен акча агымын кылып койдуң сен. Машина эскирет, эртең 100 миң долларлык машинаңды сатайын дегенде 60-70 араң сатасың. Зыяныга иштейсиң да. Ошондуктан бул маселеде ойлон. Машина алышка шашпа. Машина мындайрагын ала бер, муктаждыгыңды чечиш үчүн. Калган акчаны сен бизнесиңе тик, ишиңе тик, акча каналдарын түзүп кой демекчимин да. Качан үйлөнөсүн? Мага жеке өзүмө жакпаган суроолордун бири качан үйлөнөсүн? Бул мен эле эмес, кыздарыбызга айтылган эми өзүңүз түшүнө бериңиз да. Бир кыз 17-18ге чыкты, ага жакын туугандары, конук кошуналары бардыгы коомдук басым. Ушундай басып алат, качан турмушка чыгасың, ой 19-20дан өтүп кете турган болсо кары кыз болуп калып кеттиң, отуруп калдың, суда деген сөздөр өтө көп өтөт да. Не ишиң бар дегим келет да. Менин мойнумда не проблема бар? Кимден канча карзым бар? Кредитим, например. Бирөөлөрдө кредити бар, например. Качан машина алам, качан үй алам, качан жеке турмушумду өзүм результат кылып көрсөтөмүн. Буларды эч кимиси кызыкпайт, бирок качан үйлөнүшкө кызыгат да, ашка көчкө кызыктар бул. Кайф, сапа, рахатка, оюн күлкүгө кызыктар да бул. Бул билими тайкы адам ушундай суроолорду көп бере берет. Качан тиесиң, качан үйлөнөсүң дегенди билими тайкы адам. Бул гайыптан келе турган маселе мекендешим. Качан турмушка чыгасың, качан үйлөнөсүң? Бир суроону берүүдөн мурда адам бир өзүнө көз чап бериш керек да. Сага дагы убагында ушу суроолорду беришкен, бирок сен даяр эмес элең. Даяр адам дайым үйлөнөт. Нада будут 3-4-күнгө чейин үйлөнөт, туурабы? Сулуулардын бетиге түкүрүш керек. Bunday сулуулар адам болбойт. Мен керекмин бардыгы, ой мен такаямын деп, колдордон баштап путтарга чейин татууларды бирдекелери чийип алып, тапканы арамадал айырмасы жок. Өзүнүн сулуулугунан башка эчтекеси жок. Анын байлыгы сулуулук, анын кесиби сулуулук, анын өнөрү сулуулук, анын бардык билими сулуулук. Сулуулуктан башка эчтекеси жок. Ишенгени сулуулук. Мындай адамдар береке таппайт. Мен ал моделби там, ал сулуу кызбы, дүйнөдөгү эң чырайлуу кыз болобу айырмасы жок. Бир
сүйлөшүп көрөмүн. Сүйлөшүп көрүп, оозунан билимиге жараша сүйлөйт да адам. Сүйлөгөндөн сөзүнөн эле билими тайкыбы, илимсизби, ал менен мамилени токтотом. Ал болду, ал дүйнөнүн сулуулу болобу, башка болобу, айырмасы жок. Анын билими ким экендигин айтып коет да. Сулуулук бир күнгө керек, ал эми билим өмүр бою керек мекендешим. Ошондуктан өзүңөрдү кыйын санабагыла, урматтуу сулууларым. Кыйын болуп кетпегиле. Бул балдарга дагы тиешелүү. Балдар дагы бүгүн челесин мындай кылып алып, анандай кыл, мынандай кыл деген темалар көп өткөн учурда, чачын бир жагын алып, бир жагын албай, сулуу болуп көрүнөм дегендер өтө көп өтөт. Ойлонуш керек. Ойлонуш керек. Стресс, депрессия, ойлор сизди кыйнап жаткан болсо, ашыкча ойлор менен өзүңүздү эзип жаткан болсоңуз, 3 китепти сунуштайм, сөзсүз түрдө окуп коюңуз. Биринчиден мен деген өзгөчө кыргыз тилинде чыгып аткан учуру, ушуну сөзсүз түрдө окуп коюңуз. Жан дүйнөңүзгө рахат, тынчтык берет. Окуганга аракет кылыңыз. Анан экинчиден, бул өзгөчө китептердин бири менден кийин эле капаланма кайгырба. Адамга дух берген, мотивация берген, капанын себеби эмне үчүн кайгырасың? Бүт себептеринен бери сенин чукуп ичиңе кирет дагы ал китеп. И ошону себебин айтып туруп өзүң бетиңе чаптап коет да. Ошондо түшүнөсүң, мен себепсиз нерселерди бетиме чаптап жүргөн экенмин, муну алышым керек экен, бул реклама жүздү алып салып, өзүмдүн чыныгы жүзүм менен жашашым керек экен деп түшүнүп каласың да. Ал эми жакында эле инибиз өзүбүздүн Мирланбек Акунжан уулу Мирланбек инибиз жазган китеп, Арген, өзүнүн аты Арген. Ошол инибиз жазган китеп Сага муктажмын. Жүрөктөн жүрөккө китептери. Жүрөктөн жүрөккө китеби дагы окуп коюңуз. Пайда үстүнө пайда, нур үстүнө нур болот. Ал дагы баягы өзүнүн жан дүйнөсүндөгү нерселерди жан дүйнөгө жеткиргенге аракет кылган да бул бала дагы. Бисмилла деп ушу китептерди окуп коюңуз. Кайгыдан чыгасыз. Квартира жакшыбы, жер үй жакшыбы деген маселеде аэропорттун ылдыйынан, эне жактан, бешене жактан, мынау 5 күнгөй жактан, кыскасы көк жара айырмасы жок. Алыс жактардан жер үй алып ошол жакта жашаш бул түбөлүккө. Эмне үчүн квартира жакшы десеңиз, бишеге келип квартира алсаңыз утурбайсыз да. Эмне үчүн? Эгер сатамын десеңиз тезирээк сатылат жер үйгө караганда. Анан любой время бизнес кылып койсоңуз дагы болот да. Бир реклама чыгара турган болсоңуз, айына 40 миң, 45 миң сомго ал квартираңызды абалына, квадрат метр турасына жараша арендага алып 40 миң, 45 миң наличие келип турат чөнтөгүңүзгө. Бизнеске дагы жакшы, сатышыңызга дагы жакшы, квартира баары жакшы. Жер үй алыска салып туруп, аны дагы квартирага берем десеңиз, арзан дагы түшөт, ага убакыт дагы көп талап кылынат, сатышта созулушу мүмкүн. Айтайын дегеним, негизи жакшы. Негизи жакшы. Ойлонушуңуз керек. Кайсы вариант өзүңүзгө жакшы? Точно мен үчүн айттыңыз, аялым үчүн айттыңыз, эрим үчүн айттыңыз. Мен аялымын эриме жөнөтүп коем, эрим болсо кээ бир видеолоруңузду мага жөнөтүп коет дейт. Тапчыкка туура келсе, кааласаңыз кийип ала бериң. Тапчыкка туура келди дегени сизге айтылды деген эмес да. Мен жалпы түрдө коомдогу маселелерди айтам. Сөз эсин таап барат да, жан дүйнөсүгө кенен кирип барат. Жамгыр жааганда жамгыр бардыгына бирдей тиет. Мен айтып жаткан маселелер кийинчерээк жаш муунду алып чыгат. Туу чокуга, пик чокуга. Бүгүн өзгөчө мен жаштар аралык деңгээлде көбүрөөк сүйлөгөнгө аракет кылам. Эмнеге? Улуттар, чоң улуулар кетсе кеттик, көп нерсени куруп койдук жаш улуулар маселесинде. Бирок жаштарды сактап калайлы. Жаштар көп нерсеге кылыш керек, жетиш керек. Ошондуктан мен негизги маселе көңүл була турганым бүгүн жаштар маселеси. Жаштардын турмушу, жаштарга өзгөчө бизнес жаат, жаштарга көбүнчө максат дем күч берүү. Кызыңа эч качан чипси бербе. Атасы бар, кызы бар аталарга эскертүүм, кызыңызга ролтон, чипси и телефонду бербеңиз. Телефондо контроль болсун. Мисалы 45 мүнөт кармадыбы? Не максатта кармадың кызым? Сен кармагандан кийинки история кандай? Бул бүгүн жазып аткан сообщенияден көрүп аткан нерселериң эртең эсеби болот. Бере аласыңбы, жокпу? Азыр бир атаңмын мен. Эркелетип жок деп коюшум мүмкүн. Ушул кармаган телефонуңа отчетун, жообун мага бере албайсың, эртең Раббың Аллага кантип бересиң деп сөз түрдө текшериңиз. Бүгүн телефондор текшерүүсүз калган учурда балдарыбыз каалаган нерсесин кылып атат да. Хамза менен отурат, каалаганын чукулуп. Семирүүнүн эң жеңил, эң оңой 3 жолу. Биринчиден шаурма, гамбургер, пицца, жеңил тамактарды көп жеңиз. Калориясын эсептебейсиз, айырмасы жок, ура бересиз, аркасынан кола, пепсини урасыз, анан
Томпайган курсакты эки жака кыдыңдатып, ыкылдап жатың. Ошондо тез семиресиз, оңой семиресиз, а? Ал эми экинчиден кыймыл аракетсиз калыңыз. Эмне жешиңиздин айырмасы жок, кыймылсыз болсоңуз сиз семиресиз мекендешим. Жатың, каалагандай чукулаң, телефон көбүрөөк ойноң, игрушкаларды көбүрөөк ойноң, ошондо тезирээк семиресиз. Ал эми үчүнчүдөн камыр составында камыр, май болгон нерселерди көбүрөөк жеңиз. Майдын бир тыйын пайдасы жок. Өзгөчө бүгүн арзан майларда эч бир пайда жок. Бирок калорияны өтө күчтүү деңгээлде көбөйтөт. Биз мына чөп аркабызда чөптөр турат, чөп сымал, жашылчалар, мөмө жемиш, сухофрукт айырмасы жок. Булар адамга энергия берет, пайдалуу и тоюмдуулукту көбүрөөккө жеткирет. А бүгүн тез ачырат, тез камыр, тез бишат, тез бүтүп калып атат да көп нерселер. Айтайын дегеним, семириш үчүн ушул нерселерди көп тез кылыңыз, семиресиз. Ойлогон 100-150 килограммга тезирээк жетесиз мекендешим. Бир нерсени калпына салып кой. Бир нерсени күн сайын кайтала, бир нерсени күн сайын кыл, калган нерселериң ордунда болот, калган нерселериң ордунда калат. Адам бир ишти кайра күн сайын кылганда 10 жыл, 20 жыл, 30 жыл бир результат болот. Бирок бир ишти бир айла кылып, 10 күн кылып, кайра башка иштерге секирип кете бергенден эч бир пайда жок мекендешим. Айтайын дегеним, бир иште туруктуу бол. Мен мисалы үчүн күн сайын калтырбастан 45 мүнөт китеп окуймун. Калтырбайм бирок. Аз убакыт тура 45 мүнөт. Сиз айтсаңыз мүмкүн мен 4 саат окуп беремин деп. Бирок 4 саат күндө окуйсузбу деген суроо да. Мен 45 мүнөттөн күн сайын окуймун. Ким не десе десин, башка ишим борбу, тишим борбу, башым борбу, стресстин прям эң бийик чокусуна чыгып кетеминби, өлөйүн деп атамынбы айырмасы жок, 45 мүнөт китеп окушум калбайт. Бул өзүмө жана Раббым Аллага мен сөз берген бул маселеде. И калбайт бул маселе. Айтайын дегеним, бир нерседе туруктуу бол мекендешим. Ошол нерсе результатка алып барат. Эң азын тандап ал, эң жеңилин, өзүңө туура келгенин тандап ал, калыбыңа салып ал и ошол нерседе башла. Адамдар бир нерсени баштаганда жакшы кайфият, жакшы настроение менен баштайт, мотивация менен баштайт. Бирок кайфият, настроение, бу мотивация кандай келген болсо ошондой жоголот. Ошондой эле кетип калат. Эртеси күнү настроение жок. Бирок ошо настроение жок, тиш ооруган, баш ооруган, эмне болуп кетсе дагы ошол нерсени калтырбаш үчүн сизде күч таба алып билишиңиз керек. Күн сайын кылышыңыз керек деген. Ошондой бир результат болот мекендешим.